Саламатсыздарбы урматтуу жабык өнүгүү клубубуздун мүчөлөрү. Анда эмесе мен сиздерге бүгүн өтө маанилүү бир теманы айта кетейин дедим. Бул акча маселеси да. Азыр мына көбүңүздөр көрүп атасыздар. Кээ бирөөңүздөр 40-тан аштыңар, кээ бирөөңөр 50-ден аштыңар, кээ бирөөңөр даже 60-тан аштыңар да. Мына ушундай курактагы адамдар да окуп атат бизден. Анан эң сиздердин чоң проблемаңалар бул акча жетишпей жатат да. Эмнеге акча жетишпей жатат? Анткени убагында чогулткан эмессиңер, чогултпай эле жүрө бергенсиңер, акча бир аз чогулса той берип, чачып жок кыла бергенсиңер, аягында мына ушундай кесепетке келип атасыздар да. Негизи эле кыргыздарда ушул акча чогултуш эң чоң проблема. Эмнеге деп мен көп изилдеп канча адамдар менен иштедим, канча убакыттан бери сабак берип келатам, окуп да, изилдеп да жатам бул теманы. Бир нерсени түшүндүм да. Биз кыргыздар негизи эле көчмөн калыпка киреткенбиз да. Өзүңүздөр билгендей, мурун кыргыздар уруу болуп жашаган, көчмөн калк болгон. Негизи эле бизде каныбызда байлык топтоп бир жерде отурукташуу деген жок болчу да. Эмнеге дегенде элдер аз, анан жерден душмандар келатса, колунда бар бир кичинекей эң керектүүлөрдү түйүнчөктөргө чогултуп алып эле, аттарга, төөлөргө минип алып качышчу да. Ошондуктан малын айдап алып качышчы, башка бир жайлоого барып алып, ал жерден анан жашашчы да. Ошентип эле дайыма эле көчүп жүрө беришчи, эч качан байлык топтогонго умтулчу деле эмес. Ошо кыштан өтсөк, кийинки жылга жетсе, мына бир жыл аралыкта гана ойлонушат да. Ошол бизде каныбызда калыптыр. Өзүңүздөр билесиздер, мына 2023 эле Россияда иштеген биздин мекендеш мигранттар 3 миллиард доллар которушуптур. Элестетиңиз, 3 миллиард доллар деген бул өтө чоң акча. Эми бул бир гана Россияны айтып атам да. Өзүңүздөр билесиз, канча деген биздин мекендештер США-да иштейт, Европада иштейт, Дубайда иштейт. Эгер ал переводдордо канча суммада келгенин санап көрсөк, өтө эле көп акча келет да. Биздин ошол мекендештер бул жака акчага жөнөтүшөт, акчаны дагы туура эмес пайдаланып атабыз да. Алабыз, той беребиз, мактанабыз, кереги жок. Пассивке кетчү бир буюмдарды алабыз. Ал буюмдар бара эле баасын жоготот, ошентип жок болот да. Баягыда бир аябай жакшы бир изилдөө жүргүзүшүптүр. Кайсы өлкөдө машина көп деп изилдешиптир. Анан Кыргызстан номер 1 дүйнөнү ээлейт экен да. Бизде калктын санына караганда машинанын саны көп экен. Ошо бизде бир аз эптеп тыйын чогултат, особенно балдар болобу, кыздар болобу, айырмасы жок да. Анан машина алып, мактанып, элдин көзүнө көрүнсөм деген адамдар да. Баягыда торговый центрде жүрсөм, бир жакшы кийингенде киши: "Ой, дос, бензинге акча калбай калыптыр, берип турасың, мен сага анан салып коем" деп келип атат да. Мындай ситуация менде 4-5 жолу эле болду. Эми карабайсыздар, машинаны минип жүрөт, даже бензинге акчасы жок да. Ошондуктан машинаны эмне кылат? Андан көрө акча чогултуп, ошону кайра иштеткенге аракет кылыш керек да. Эми мен сиздерге ошол акчанын дагы эң башкы секретин айтып атам. Бул ойду мен даже YouTube'га эч качан эч кандай сабактарга киргизген эмесмин. Сиздер үчүн гана айтып атам да. Революция эмне үчүн болду эле? Качан байларды жок кылабыз, элдин баардыгы бирдей болуш керек деп качан башталды эле? Карл Маркс, ученый, генийдин "Капитал" деген чоң изилдөөсүнөн кийин болгон да. Ал "Капитал" деген өзүнүн эмгегинде мындай истинаны изилдеп чыгып атат да. Сен качан бай болосуң дейт? Качан бир тыйындан чогултуп алып, бир капитал топтогондо дейт да. Экинчи шаг ошол капиталды туура башкарып колдонгондо деп атат. Жанагыл туура жашаган бай адамдар капиталды топтоп, ошол капиталды туура пайдаланып, анын аркасынан үзгүлтүксүз боло береткен да. Тукумдан тукумга өтө береткен, бай боло беришет экен. Жөнөкөй адамдар, алар выживанияны гана ойлойт да. Бул айдын аягына чейин выживать этсем экен.
ушул кыш мезгилинде выживать этип тирүү калсам экен, ошону эле ойлойт да. А тиги бир нерсени топтоп алып аны башкарып эметем деген оюнда да жок болот экен. Эми ошол айтып атат да, байлар дайыма эле байый берет, анткени колунда капитал бар да, капитал аркылуу ал пайдасын көрө берет да. Мына мисалы үчүн капитал бар, ал бир имаратты куруп койду и арендага берип койду. Ал иштебесе деле тигил имараттан акча түшө берет да. Ал уктайбы, саякаттайбы, баары бир акча түшө берет. Вот. Эми эң главный вопрос да, ошо жөнөкөй карапайым айлыкка иштеген адамдар бай боло алабы? Бай боло алат. Муну да изилдеп көрүшкөн. Просто ошол айлыгынан жок дегенде бир аз акчадан ай сайын тийбей чогулта бериш керек экен да. Бул единственный выход деп айтсам болот да. Мисалы үчүн сиз 40 миң, 50 миң айлык алып атпайсыз, ошонун 10 миң сомун алып туруп эле салып чогулта беришиңер керек да. А сиз ойлошуңуз мүмкүн, бул 10 миң сомдон чогултсам деле бир жылда болгону 120 миң сом болот экен деп ойлошуңар мүмкүн да. Зато 120 миң сомду сиз по 20% годовых вкладывать этсеңер, 20% годовыңыз 120 миңге 24 миң сом кошуп берип атат үстүнөчү. Ошондо 120 миңдин үстүнө 24 миңди кошсоңуз уже 148 миң болуп атат да. Это почти 150 миң сом. Анан дагы бир жыл чогулттуңуз, дагы бир жыл чогултуп, дагы 120 миң коштуңуз, а тиги жерде 148 миңиңиз бар да. 148 миңге 120 миңди кошуңуз. Канча болуп атат? 268 миң болуп атат, көрдүңүзбү? Эми 268 миңдин үстүнө дагы 20% коштуңуз деп кой. Бул уже 50 миң кошуп атат. Процент менен эле 50 миң кошуп атат да. Анан сиз дагы чогултуп 120 миң чогулттуңуз да. Эми караңыз, 268 миңдин үстүнө 50 миң кошосуз, анан дагы үстүнө 120 миң кошсоңуз, это уже полмиллиона, 500 миңден ашык акча болуп атат да. 3 жылдын ичинде. Сиз билинбей эле 10 миң сомдон эле чогулта бергенсиз. Эми элестетиңиз, 20 миңден чогултсаңыз канча акча болот? Элестетиңиз, 30 миңден чогултсаңыз канча болот? Иши кылып адам кедей жүргөндө, карапайым жүргөндө, айлыкка иштеп жүргөндө бир гана выходу бар, бир 10 миң сомдон болобу, 5 миң сомдон болобу, ар кайсы кереги жок нерселерге коротпой чогултуш керек да. Азыр көп адамдар бар, мисалы үчүн аларга iPhone кереги жок да. Мына iPhone кимге керек? Блогерлерге керек, анан өзүнүн товарын онлайн саткан адамдарга керек да. Анткени iPhone'дун фотоаппараты жакшы, фото, видеого тартып чыгарышат соцсеттергечи. А башка адамдарга iPhone'дун кереги жок. Особенно 12, 13, 14, 15 Pro Max дегендер, булар кымбат да, 90 миңден өйдө турат. Эгерде сиз ошондой жумушуңузга пайдаланбасаңыз, жөнөкөй эле телефон көтөрүңүз сүйлөшүш үчүнчү. А берки iPhone'го кете турган акчаны лучше по 20% салып коюңуз. Ошентип ал не сколько акча алып келет, а сколько еще процентын алып келип атпайбы. 90 миң сомуңуз 20% кошсо 18 миң берип атабы? Ошентип бир жылдан кийин жанагы акчаңыз уже 110 миң сомго айланып атат да. Вот ошон үчүн дайыма биз акча чогултканга аракет кылышыбыз керек экен. Жөн эле сандыкка сала бербей, ошол банкка барып, ала албаган депозитный счет ачышыбыз керек экен да. Депозитный счетто ар кандай банктын шарттары бар да. Мисалы үчүн Россияда салам десеңиз, азыр билбейм, балким 10% тегереги да. Кыргызстанда М-банк, Кыргызстан банкка салсаңар 16-17%ке чейин берип атат, то есть көтөрүлдү да. Ошентип сиз мисалы үчүн 3 жыл чогулттуңуз, ошо 1 миллион сомго чейин жетип калды да. Бул 1 миллион сомго эмне кылыш керек? Эгерде ошол 3 жылдан бою сиз кандайдыр бир нишаны изилдеп, тажрыйба чогултуп, билим ала берсеңиз, сиз уже көзүңүз жетип калат да, моундай товарды алып, моундай адамга сатам. Же болбосо ошол 3 жыл бою бир контент чыгарып, соцсетиңизде сиз аябай жакшы раскрутка кыла бердиңиз. Сизде 50 миң живой аудитория бар да. Ошол 50 миң адам сизди байкап келатат, ишенет. Сиз ошол 50 миң адамга керектүү аябай жакшы бир товар таптыңыз, оптом сатып алдыңыз, сунуштадыңыз да. Дароо эле сатасыз дагы, жанагы 500 миң акчаңызды 2-3 эсе көбөйтө баштайсыз. А бунун баары эмнеден башталат? Сиз
акчаны чогултуп аны управлять эткенди үйрөнгөндөн башталат да. Эмнеге башка өрөөдөн карыз алып бизнес кылбаш керек, эмне үчүн кредит алып кылбаш керек, анткени ал башка бирөөнүн акчасы да. Сиз эч качан рисктерди взвешивать этпейсиз, эч качан кылдаттык менен иш кылбайсыз. Ал акча оңой келген, ошон үчүн аны оңой коротуп саласыз. Ошондуктан өзүңүз акча чогултуп бир тыйындап, анан ийгиликке жетесиз. Мына көп адамдар ошол 2-3 жыл мындай жертва кылып, дисциплина менен чогултуп, анан кийинки жашоом оңой болсун деп каалабайт экен да, баардыгы эле дароо азыр эле болуп алсын дейт. Мына мисалы үчүн сиздер 50-60ка чыгып анан ушул ойго келип атпайсызбы? А эгерде сиз ошол 25 жашыңызда, 30 жашыңызда бул ойго келгенде, азыр сиз долларовый миллионер болмоксуз, и наоборот биз сизден сабак алмакпыз да. Вот ошондуктан азыр деле кеч эмес. Бир гана сиздерде убакыт, энергия бар. Ошону колдонуп, акча чогултуп, аны капиталга айландырып, ошо капиталды туура пайдаланганга үйрөнүңүздөр. Анда эмесе, урматтуу биздин группанын катышуучулары, баардыгыңыздарга даанышмандык каалайм. Эч качан үмүтүңүздү үзбөңүз. Келечекте 5-10 жылда бир конкретный картинаны элестетишиңиз керек. Ким болосуз, кандай жумушты иштейсиз, кайсы өлкөлөргө саякаттайсыз, үй бүлөңүз кандай болот, мамиле бири-бирине. Ошонун баарын прям сонун кылып көрүп туруп, ошого мен өзүм кандай өзгөрүшүм керек, чтобы ошол болуш үчүн менден кандай талап керек. Ошону эң башкы талап өзүңүзгө коюп туруп, анан акырын өзгөрөсүз да жакшы жака. Мисалы үчүн азыр көп ажырашуулар болуп атат да, элдин баары ошол тиги түгөйүн эле күнөөлөй берет да. Тигинден. Хорошо, сиз ажыраштыңыз, башка жака кеттиңиз, ошол эле нерсе кайталанат баары бирчи. Тиги түгөйүңүз жакпайт, сиз кыйынсыз, сиз акылдуусуз болуп чыгат да. Ошон үчүн мындай кылып көрүңүз да, хорошо, мен муну менен ажырашам, бирок мен өзүм ушунчалык өзүмө чоң талап коеюн, что мага кийин ажырашкандан кийин претензия болбосун. Кийин ушул жакшы адам эле дегендей мааниде калсын деп аракет кылсаңыз, өзүңүздөр көрөсүз да, кадимкидей ошол үй бүлөңүз кайра биригип калат. Урматтуу көрүүчүм, эгерде сиздер эксперт, жеке ишкер, бизнесмен же соодагер болсоңуздар, бул сунуш сиздер үчүн. Азыркы жасап аткан товар услугаңыздын оборотун 2 эсе көбөйтөм, доход, прибыльди эң аз дегенде эле 50%га жогорулатам десеңиздер, анда менин 5 айлык онлайн курсум сиздер үчүн. Сиз товар услугаңызды аныктап, кайсы кардарга сунушташым керек, уникалдуу сунушту мыкты түзүп, дал ошол кардарларга туура сунуштап, оборотуңузду көбөйткүңүз келсе, анда сиздер үчүн 5 айлык онлайн курсту сунуштайм. 15 жылдын ичинде тандалып атып, элдер менен кайтарым байланыш менен иштеп атып, абдан сонун тандалган 50 видео сабактан турган 5 айлык онлайн курс түзүлгөн. Миңдеген адамдар бул курсту окуп, кадимкидей жашоосун жакшы тарапка оңдоп, көз карашын кеңейтип, жан дүйнөсүн байытып, жасап аткан ишин мыкты деңгээлге чыгара алды. Эгерде отзывтар менен таанышам десеңиздер, Instagram баракча Исмаилов Ч дегенге өтүп, жана тегерекчелерде отзыв 1 дегенде окуп чыксаңыздар, баардыгыңыздар көрө аласыздар. Эгерде ушул 5 айлык онлайн курсту алып окусаңыздар, сиздерге дагы мыкты белектерим бар. 5 кагаз китеп түрүндө китептерим белекке берилет. 300дөн ашык жабык эң пайдалуу видео сабактарга доступ ачылат. Андан сырткары мен менен жекеме-жеке офлайн бир консультация алганга мүмкүнчүлүгүңөр болот. Андан сырткары 9 видео сабактан турган өзүңө ишен деген видео курс дагы сиздерге белекке берилет. Эң жакшысы бул 5 айлык онлайн курс жеке болот. Ар бир сабактын аягында суроолор болот. Сиздер аларга жооп берип мага жөнөтөсүздөр. Мен текшерип сиздерге кайтарым байланыш берем. Анда эмесе ушул жашоо турмушуңузду бир аз да болсо жакшыртайын, өсөйүн, өнүгөйүн, ийгилик жаратайын десеңиздер, ушул 5 айлык онлайн курс сиздер үчүн. Ушул курстан жолукканга чейин сак саламатта болуңуздар. Контакттарды описаниясына тиркеп койдук.